Жылдыздардан көпүрө чыгып келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге чыгып келген шер кыргыз. Атам кыргыз Теңирдеги көктөгү арбак болуп, тикте тура көздөрү кезетелер элдигинче калуучу эреңдерди, эр оюну көк бөрү, эр оюну көк бөрү. Жылдыздардан көпүрө чыгып келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге чыгып келген шер кыргыз. Манастын тукумдары турасын калпта калган бабалардын мурасын, кыргыз мардан көк бөрүнүн көк туусун кылымдарга улантсын, кылымдарга улантсын. Жылдыздардан көпүрө чыгып келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге чыгып келген шер кыргыз. Жылдыздардан көпүрө чыгып келген эр кыргыз. Мына, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз эли, ошентип Ак кула ат майданында 21-март Нооруз майрамына карата болгон беттештин мына финалдык оюну: көк кийимчендер Сары Өзөн Чүй командасы жана кызыл кийимчендер Достук. Мына ушул эки команданын ортосунда айыгышкан күрөш жүрөт. Бул мына жаңы гана беттеш башталды. Алгачкы 20 мүнөттүк бул команданын жеңүүчүсү ошол Нооруз майрамында Көк бөрү федерациясы уюштуруп жаткан майрамдын, албетте, жеңүүчүсү аталат. Ал мезгилде мына ошентип улак оюн талаасынан чыгып кетти. Азырынча эки команданын курамы менен биз тааныштырып өтө элекпиз. Ал мына азыр жекеме жеке чыккан учур болгондон кийин айтабыз. Анда эмесе мына ортолук бөлүктө мына улак турат. Жекеме жеке чыга турган оюнчулар, биз, албетте, билебиз, эки командада кимдер, кайсыл аттар ушул жекеме жекеде чыгып жүргөн болсо, азыр алардын ортосунда орун алат. Жарым финалда көбүнчөсү мына ушул Манас Ниязов дагы ортодо өзүнүн Бойко деген аты менен жүргөн болчу. Ал эми Сары Өзөн командасында Лексус бар. Ал биринчи мына катар санындагы же тагыраагы мыкты оюнчу болуп эсептелет. Мына азыр Байтур чыкты. Ал Байтур менен Орус, мына Байыш Ниязов жана Султан Кубаныч, Кубаныч Султан уулу, экөөнүн ортосунда мына жекеме жеке беттеш мына башталганда эле Сары Өзөндүн оюнчусу мына улакты Кубаныч Султан уулу өз карамагына алып алды. Эми, албетте, аянттан азырынча сыртка чыга элек. Мына эми гана чыккандан кийин түз эле тайказанды көздөй жөнөшү керек. Бул эки команда өзүнүн мына финалга чейинки бир топ мына оор жолду басып өттү деп айтсак болот. Азыр мына бул кооптуу абалдан кийин гана оюнду чындап көрөбүз. Албетте, сүрмө топ, эч кандай топтон суурулуп чыгып тайказанды көздөй жөнөгөнгө таптакыр мүмкүнчүлүк жок. Бирок дагы деле болсо мына ушул Кубаныч Султан уулу улакты өз карамагында алып турат. Андыктан тайказанга жакын барганга мына шарт түзүлдү. Бирок жакын барган менен, албетте, аны тайказанга салып коюу оңойго турбайт. Биз Сары Өзөн Чүй командасынын курамы менен тааныштырып баштайбыз. Булар көк кийимчендер. Тыныч Алыбаев биринчи катар сан менен, минген аты Арго. Кубаныч Султан уулу экинчи, Байтур. Нурбек Юсупов үчүнчү, Жиган. Тилек Мукаев Эрке Тору төртүнчү катар сан менен, Фархат Бейшекеев бешинчи, Нуркашка. Мирлан Ырсалиев алтынчы, Карагер. Нурманбет Койчукеев жетинчи, Туман. Улан Насекеев Лексус менен сегизинчи, Азат Насыпбеков тогузунчу, Айтумар. Урмат Мусаев 10-катар сан жок, Урмат Мусаев сегизинчи, ал эми Улан Насекеев 10-катар сандары менен, минген аты Комбат. Андан ары Нурадил Борбиев Соңкөл, Айбек Иманалиев Телторо. Ал ортодо мына жекеме жеке чыгууда Байыш Ниязов улакты мына ийилип кеткен. Ал сүрмө топтун ортосунда баратат. Оң канаттагы мына ушул тайказанды көздөй, албетте. Достук командасы чабуулга өтөт. Байыш Ниязов, жана эсеп бар. Мына ошентип бул беттештеги эсеп ачылды. Бул Манас Ниязов, бир тууган Ниязовдордун кичүүсү. Ошентип бул беттеште эсепти ачып, өз командасына алгачкы упайды алып келди Байыш Ниязов. Бул мына ушул бир тууган Ниязовдордун улуусу болсо, ал эми Манас Ниязов бул бир тууган Ниязовдордун кичүүсү. Ал өзүнүн жакшы оюнун көрсөттү. Ошол жарым финалда Талас командасына каршы ойногондо да Манас Ниязов дубль жасаган болчу, эки жолу улакты тайказанга салып, анда ошол оюндун мыкты оюнчусу аталган. Биз Достук командасынын оюнчулары менен эми гана тааныштырып баштайбыз. Байыш Ниязов биринчи, минген аты Орус. Бауыш Султанбеков, минген аты Көксерек. Акбар Иманбеков, минген аты Шырам. Ташым Майлыбашев, Дон. Ильяс Исаков, Чагылган. Аскат Аскаров, Доллар. Баку Таалайбек уулу, Месси. Кыяз Ниязов, Мерлин. Самат Молдокулов, Япончик. Манас Ниязов, Бойко. Белек Мукаев, Девятка жана Рамзат Бөкөнбаев, Шторм. А ортодо улак үчүн болгон күрөштө кайрадан Кубаныч Султан уулу биринчи болуп улакты жерден көтөрүп кете алды. Байыш Ниязов ага каршылык көрсөтө алган жок. Албетте, Сары Өзөн мына беттеш башталганда эсеп жагынан артта калып калганы, бул алар үчүн кичинекей сюрприз болушу керек. Ошондуктан сөзсүз түрдө эсеп сандарын теңегенге аракет жасайт. Ал мезгилде улак жерде, себеби оюн талаасынан сыртка чыгып кетпеш үчүн улакты жерге таштап кетишти. Эми мына Достук командасынын тайказанынын аянтында мына улак турат. 35 килограмм салмактагы улакты азыр мына 10-катар санда ойногон Сары Өзөндүн оюнчусу, бул Улан Насыкеев. Улан Насакеев Комбатты минип жүрөт. Демек, Лексус менен Урмат Мусаев. Мына ушундай өзгөчө ысымдуу аттар бар. Аларды бул беттештин жүрүшүндө сиздер менен канчалык мыкты аттар экенин, албетте, күбө болобуз. Эки командага тең финалга чыгуу үчүн чыныгы сыноолор болду деп айттык. Ал Достук алгачкы беттешин Ак Тала командасына каршы ойноп, 8-1 финалда, анда 14 жолу улакты тайказанга таштай алган. Ал беттеште Достук командасы анчалык кыйналган жок. Бирок андан кийинки беттешинде мына Араша менен ойноду, аларды деле 5-0гө уткан. Эң оор сыноо Достук командасы үчүн жарым финалда болду. Мына ошол жарым финалда Талас командасы, бул негизи байгелүү орундарга ушундай талапкер болгон Талас командасына каршы ойноп, аларды 2-0 менен утуп, бирок бир топ кыйынчылык менен утушкан. Андыктан Достук финалга чыгып, ошентип биринчи орун үчүн күрөшкөнгө мүмкүнчүлүк ала алган. Дал эми Талас, Сары Өзөн командасынын оюнун азыр бир аздан кийин айтабыз, буга чейинки оюнун. Кайрадан эле азыр Манас Ниязов Бойко менен, Кубаныч Султан уулу Байтур менен чыкты. Байтур биринчи номер менен иштеп атат, ал Бойканы азырынча албетте, мына улакка жакындатпай, алыстан мына кармап турган учуру. Кубаныч Султан уулу ошентип эми улакты жерден көтөрүп кеткенге болгон аракетин көргөндөн мурда өзүнө ыңгайлуу позицияны ээлеп алганды туура көргөн. Ошондуктан оңой менен Бойканы жана Манас Ниязовду жакындатып жатат. Бирок Манас Ниязов бул Достук командасындагы ушунчалык төрт тарабы төп келишкен оюнчу деп айтсак болот. Ал улакты жерден эңип кеткен жагынан дагы, улакты тайказанга салуу жагынан деги эле баардык жагынан ал күчтүү. Азыр мына оюнчулар алмашты. Байыш Ниязов жана Урмат Мусаев Лексус менен ортодо. Лексус ушунчалык мына ортодо. Ойногонго жакшылап көнгөн ат. Мурдараак бул жагынан бул анын эң башкы сапаты болбосо дагы, азыр ортодо ушунчалык ишенимдүү турат. Байыш Ниязов ага каршылык көрсөткөндөн Улан Асакеев улакты жерден көтөрдү. Жок, Урмат Мусаев улакты жерден көтөрдү жана өз карамагына ала алды. Ошол замат Байыш Ниязов ага каршылык көрсөтүп атат жана улак кимде калды? Байыш Ниязовдо. Байыш Ниязов, минген аты Орус. Ошентип, Урмат Мусаевден Байыш Ниязов улакты тартып ала алды, бирок кайрадан Сары Өзөндүн карамагына өттү. Акырын жылы олтуруп, мына аянттан сыртка чыгып кетишти. Эми бул жерден, албетте, жекеме жеке чыгуу орун алат, бирок бул ирет Сары Өзөн командасынын мына тайказанынын жанындагы, андан 20 метр аралыктагы мына бөлүктө, ортолук бөлүктө азыр жекеме жекеге ким чыгат деген, албетте, суроо бар. Кайрадан Манас Ниязов менен биз Кубаныч Султан уулунун ортосундагы беттешти көрөбүзбү? Жок, Байыш Ниязов чыкты. Ошол замат Байыш Ниязов улакты жерден көтөрүп кете алды. Өзүнө ыңгайлуу кармагандан кийин булар, албетте, ушул тайказан, Сары Өзөн Чүйдүн тайказанынын жанында азыр Манас Ниязовго улак өткөрүлүп берилди. Манас Ниязов, ал өзүнө ишенимдүү, анын жолунан канча оюнчу тосуп чыгат, өзү жалгыз, ага тоскоолдук кылган эч ким жок. Эсеп 2-0, эсеп 2-0 жана Манас Ниязов дубль жасады, эки жолу улакты тайказанга салды. Манас Ниязов азыр чыныгы мындай өзүнүн спорттук калыбында бул жарым финалда абдан жакшы көрсөткөн. Мына ушул дең, мына ошондуктан булар Манас Ниязов өзүн жакшы жагынан көрсөтүп, бүгүнкү оюнда дагы мыкты оюнчу аталууга номер биринчи талапкер. Ортолук бөлүктөн кайрадан мына беттеш уланат. Ошол замат улакты илип кеткенге Кыяз Ниязов аракет кылып көрдү. Андан кийин жетинчи катар санда ойногон бул Баку Таалайбек уулу, анда дагы мүмкүнчүлүк болгон жок. Сүрмө топтун арасынан, албетте, улакты көтөрүп кетүү бир топ кыйынга турат. Ошондуктан мүмкүн биз жекеме жекени көрүп калабызбы деген ой бар. Биз эми Сары Өзөндүн финалга чейинки беттештерине кайрылып өтсөк, Сары Өзөн биринчи беттешин Илбирс командасына каршы ойноду, аларды 16-1 эсебинде уткан. Ал мезгилде мына Баку Таалайбек уулу өзүнө ыңгайлуу улакты кармап алды. Үчүнчү упайды биз көрөбүзбү? Дал ошондой, 3-0. Баку Таалайбек уулу, минген аты Месси. Баку Таалайбек уулу мына Месси менен сызып барып, 3-0 кылып салды. Бул 1991-жылы төрөлгөн, албетте, күчкө толуп турган чыныгы чабандез улакчы деп айтсак болот. Сары Өзөн командасы мынчалык күчтүү оюнду достуктан күтпөсө керек, себеби мына биринчи таймда эле 3-0 болгону бул. Эгерде мындай темп менен кете турган болсо, албетте, ири эсеп катталып калат. Бирок Сары Өзөн, албетте, биринчи, жок дегенде биринчи таймдан кийин экинчи бөлүктө алар өздөрүнө толук келип, беттешти жүргүзөт болушу керек. Ага карабастан мына Ош облусунун Достук командасы азыр мына Улан Асыкеев улакты жерден көтөрүп кете алды. Жок, бул Урмат Мусаев. Мына Азат Насыпбеков да азыр улак өздөрүнүн тайказанын көздөй баратышат. Демек, булар азыр карама каршы тарапка Комбат менен Улан Насыкеев. Мына Улан Насыкеевке улак өткөрүлүп берилди. Комбат менен сызып барып, эсеп сандарын, албетте, кыскартышы керек жана андай мүмкүнчүлүк бар. Ой, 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 ой! Улан Насыкеев азыр мына бир аз атка сүйрөлүп барып, мына өзүнө келди. Биз биринчи кезекте Улан Насыкеевке ден соолук каалайбыз, андан кийин гана анын ийгиликтүү оюну. Өзгөчө көрүнүш орун алды. Улак мына тайказанын жанында турат. Эсеп сандарын кыскартканга эң жакшы мүмкүнчүлүк болгон, бирок эң акыркы мезгилде ушул Баку Таалайбек уулу Улан Асакеевке каршылык көрсөтүп калды дагы, ал мына буту үзөңгүдө калып калган. Улан Асакеев азыр эми акырын ошентип сыртка чыгып турат. Азыр мына ортолук бөлүктөн тагыраагы ушул Достук командасынын тайказанынын жанында жекеме жеке Байыш Ниязов ортодо турат. Ал мезгилде ортого чыккан Сары Өзөн командасынан бул Комбат менен Улан, жок, Улан Асакеев. Улан Асакеев ал мына жаңы эле, жок, бул Урмат Мусаев Лексус менен чыккан экен. Себеби Улан Асакеев буту үзөңгүдө калып калып, аттан жыгылгандан кийин ал оюн талаасын таштап кеткен болчу. Байыш Ниязов болсо мына Спартак менен же болбосо Орус менен. Лексус азыр ортону бербей турат. Улакты мына жерден көтөрүп кеткен болгон алгачкы аракет. Чемпион. Мына ошентип дагы деле болсо жекеме жекеде улакты көтөрүп кетүүгө азырынча мүмкүнчүлүк жок. Биз Бөрүлүнүн, тагыраагы Сары Өзөн Чүйдүн алгачкы беттеште мына Илбирс командасын 16-1 эсебинде утканын айттык. Андан кийинки чыныгы сыноо аларга чейрек финалда болду Талас жаштары менен. Азыр болсо Сары Өзөн эсеп сандарын кыскартканга эң жакшы мүмкүнчүлүк алды. Улан Урмат Мусаев жана Урмат Мусаевдин аракети кандай болот? Ат мына тайказанга чыгып кете жаздады. Ал андай учурда албетте эсепке алынбай калат. Достук командасы колдон келишинче ушунчалык мына коргонууда аларга каршылык көрсөтүп, улакты тайказанга мына жакын жолотпой атат. Азыр дагы бир Урмат Мусаевда мүмкүнчүлүк болушу керек. Ага каршылык көрсөткөн дээрлик эч ким жок болчу, бирок ортодогу калыс сары кагаз, сары кагазды чөнтөгүнөн чыгарып, ал кайсыл оюнчуга көрсөтөт деген суроо бар. Мына биринчи упайды Сары Өзөн сала алабы? Ушунчалык мына ыңгайлуу турушат. Ооба, эсеп бар. Ошентип бул беттеште Нурбек Юсупов менен Урмат Мусаев биринчи упайды өз командасына алып келди. Урмат Мусаев биринчи командасы, эсеп сандары 1-3. Эми акырындап оюнга Сары Өзөн Чүй командасы чындап оюнга кирди деп айтсак болот, анткени 3-0 эсеби бул бир аз ушул көк кийимчендерди кыйнап койгон учуру болчу. Эми мына эки упай айырмачылык канчалык мына ири эсеп эмес. Демек, акырындап эми оюну жүрүп баштаса, Улан Насыкеев мына бир эңкейүү менен улакты алып кете алды. Ага каршы чыныгы улак тартыш мындай күй менен албетте алар аянттан сыртка чыгып кетишти. Демек, ошол замат азыр болсо албетте Сары Өзөн Чүйдүн тайказанынын жанындагы мына тегерек чийиндин ичинен кайрадан жекеме жеке чыгат. Достук менен Сары Өзөн эсеп сандары 3-1 Достуктун пайдасында. Жекеме жеке чыгуу орун алды. Манас Ниязов Бойко менен, ага каршы чыгып жаткан бул Байтур Кубаныч Султан уулу менен. Байтур дагы биринчи номер менен иштеп атат. Мына бир эңкейүү менен улакты өзүнө алып алды. Азамат ушунчалык шамдагай, ушунчалык чапчаң кыймылдаган Кубаныч Султан уулу. Ошол замат каршы тарапка чабуулга чыгышы керек, бирок Манас Ниязов ага тоскоолдук кылууда. Жогорку ылдамдыкты биз бул жерде көрөбүзбү? Жок, аянттан сыртка чыгып кетти, аянттан сыртка чыгып кетти. Андыктан кайрадан жекеме жеке Кубаныч Султан уулу жана Манас Ниязов. Төртүнчү катар сан менен мына Таши Майлыбашев ортодо, ага каршы. Ал япончикти минип жүрөт. Самат Молдокулов эмес, бул жерде ал төртүнчү катар сандагы Ташым Айлыбашев минип жүргөндө, негизинен Самат Молдокулов болуш керек, алардын номери алмашып кеткен сыяктуу. Ага каршы Кубаныч Султан уулу. Азыр Кубаныч Султан уулу мына улакты алып, кезектеги упайды өз командасына алып келүү үчүн келатат жана эсеп азыр биз калыстын чечимин күтүшүбүз керек, себеби бул мына ушул тайказанга таштап жаткан учурда кандайдыр бир аттан түшүп, тайказандын кырына отуруп алып, улакты салган эрежеге туура келбейт. Ал учурда биз азыр мына калыстан күтөбүз, экинчи упай барбы же жокпу? Ошентип 2-3 эсеби катталды, демек эсептелди. Бул жагы албетте калыстын чечими туура эле болуп эсептелет болушу керек. Эмнеси болсо дагы эсеп сандары 2-1. Эми биринчи тайм акырын, тагыраак, кечиресиздер, эсеп сандары 3-2. Мына бир упай айырмачылык бар. Акыркы секундалар өтүүдө. Улакты мына жерден көтөрүп кеткенге албетте кандай мүмкүнчүлүк болот. Ал мезгилде ортодон мына Улан Насакеевди жыгып кетишти жана эч кандай бул жерден эмнеси болгон учурда дагы азыр биринчи тайм соңуна чыгып калды. Андыктан бир оюнчуну сыртка чыгарабы же чыгарбайбы? 2 минутка сыртка чыгарышы мүмкүн. Эскертүү, сары кагаз. Бул кайсыл оюнчуга көрсөтүлдү? Сары кагаз көрсөтүлдү жана биринчи тайм соңуна чыкты. Эсеп сандары 3-2. Азырынча Достук командасы алдыда. Биз экинчи мына 20 мүнөттүктөн жолугабыз. Мына ошентип Сары Өзөн жана Достук командаларынын ортосундагы мына экинчи 20 мүнөттүк башталды. Бул беттеш биринчи тайм өзгөчө кооз болду деп айтсак болот, анткени алгач 3-0 эсебинде Достук командасы алдыга чыккан. Андан кийин саналуу мүнөттөр өткөндөн кийин эки ирет Сары Өзөн командасы упайды, мына эки упай алып, 3-2 эсебин каттап койгонго мүмкүнчүлүк ала алды. Азыр болсо Сары Өзөндүн оюнчусу Нурманбет Койчукеев, ал Туман менен келип, мына ушул улакты алып кетти. Андан кийин кайрадан эле Нурманбет Койчукеев улак менен келатат. Ал өзүнүн өнөктөшүнө улакты өткөрүп бербестен, өзү жалгыз келатат. Эсеп сандары тең эле турган учур, 3-0 бул жерде орун алышы керек болчу, бирок ай ай ушунчалык жакшы, сонун мүмкүнчүлүктү азыр кетирип алды, анткени Туман бир аз артка кетенчиктеп кеткен. Ошондуктан Нурманбет Койчукеев үчүнчү упайды өзүнө ала алган жок. Мындай көрүнүш албетте Сары Өзөн командасына мына анын жолу болбой калды деп гана айтсак болот. Азыр Достук оюнчулары улакты өз командасына, өз карамагына ала алды. Бул Достук кызыл кийимчендер, ал эми көк кийим менен Сары Өзөн командасынын оюнчулары. Азыр болсо Достук чабуулга өтүп баратат. Булардын албетте тайказандары алмашты. Эми сол канаттагы тайказанды мына ушул Достуктун оюнчулары камалоого алат. Азыр байкашымча, бул Кыяз Ниязовго улак өткөрүлүп берилген. Кыяз Ниязов, анын минген аты Мерлин. Мерлин менен мына чабуулга өтүп баратат Кыяз Ниязов. Жок, бул Кыяз Ниязов эмес, Аскат Аскаров, Доллар, Аскат Аскаров. Азыр Доллар менен Аскар Аскатов Мерлин менен баратат, бирок азыр аянттан сыртка чыгып кетиши мүмкүн, анткени сүрмө топ мына ушундай сүрүп бара турган болсо, албетте, ал көрүнүш орун алып калабы? Жок, андай эмес, аянттын ичинде калышты. Дагы деле мына Мерлиндин ээси, Мерлинди минип жүргөн мына ушул Асхат Аскаров азыр мына аттан түшүп калды. Ал мезгилде бирок улак жерге түшкөн жок. Албетте, чабандес өзү жерге түшкөн менен аны улакты өз карамагында алып кала алышты. Чыныгы улак тартыш бул жерде орун алып жаткан мезгил. Улак кимде калат? Мына деме төрт эки эсе катталып кала турган учур. Азамат Манас Ниязов өз командасына ошентип төртүнчү упайды алып келди. Буга чейин эки жолу улакты дал ушул Манас Ниязов мына тайказанга салган болчу. Бул ирет үчүнчү, тагыраагы төртүнчү, бирок өзүнүн үчүнчү упайын, командасына болсо төртүнчү упайды алып келди Манас Ниязов. Ал биз буга чейин анын канчалык мыкты экенин айтып өткөнбүз, аны иш жүзүндө дагы деле далилдеп атат. Экинчи таймдагы Сары Өзөн командасы үчүн бир аз ыңгайсызыраак башталды. Алар мына оюндун жүрүшүндө абалды оңоп кетүүгө мүмкүнчүлүгү бар экенин биринчи таймдын акыркы мүнөттөрүндө даңазалай алган. Анысын көрсөтүп, албетте, эсеп сандарын алар кыскартканга аракет жасайт. Ал мезгилде улакты Баку Таалайбек уулу көтөрүп кеткенге аракет жасап көрдү. Сары Өзөндүн оюнчусу Мирлан Ырсалиев дагы аракет ишке ашкан жок. Бул ирет ошентип мына Улан Масакеев улакты көтөрүп кетти жана үчүнчү упай бар болушу керек. Дал ошондой, бул жерден Улан Насакеев 4-3 эсебин каттап койду. Улан Насакеев канчалык мыкты оюнчу экенин, албетте, баарыбыз жакшы билебиз. Өз кезегинде мына ушул Бөрүлүдө ойноп жүргөн оюнчу дээрлик ушул турнир башталарга жакын гана Сары Өзөн командасына өткөн. Азыр Улан Насыкеев өзүнүн ушунчалык жакшы оюнун көрсөттү. Мына 1986-жылы төрөлгөн Улан Насыкеев бул жерде Комбатты минип жүрөт. 3-4 эсеби, бул, албетте, жакшы көрүнүш. Чыныгы беттештин мына финалдык кооз оюнду көрүп жатабыз. Азыр Аскат Аскаров улакты жерден көтөрүп кете алды, өзүнүн тайказанын көздөй баратат. Азырынча аттын оозун бура элек, бирок улакка ишенимдүү болуп алгандан кийин гана мына ошол көрүнүш орун алмак. Улак оюн талаасынан сыртка чыгып кетти. Демек, биз жекеме жекени эми ушул жерден көрөбүз. Жекеме жекеде биз Достук командасынан негизинен мына ушул Орус же болбосо Спартак деген ысымы бар аргымак ортого чыгып жүргөн. Ал эми Сары Өзөн Чүйдө Лексус бар, Комбат бар, ошондой эле Байтур дагы ортого чыгып жаткан учуру болчу. Ал мезгилде мына жекеме жеке орун алып, ошол замат улакты жерден көтөрүп кеткенге Улан Насакеевке мүмкүнчүлүк болду. Жок, бул Урмат Мусаев. Эсеп сандары тең эле. Төртүнчү упайды, мына төртүнчү жолу улакты тайказанга салганга, албетте, Сары Өзөндө мүмкүнчүлүк болушу керек. Ал Урмат Мусаев, азыр Улан Асакеев ошентип бул жерде өзүнүн өнөктөшү аркылуу экөө кош такым менен улакты тайказанга салганга аракет жасап, эми Достук командасынын оюнчулары, албетте, мына кооптуу абалды жокко чыгара алды. Эми улакты ким тартып алганга мүмкүнчүлүк болобу, Сары Өзөндө же Достук командасынын оюнчулары ишенимдүү түрдө өз карамагында алып калабы? Ал мезгилде аянттан улак сыртка чыгып кетти. Кайрадан жекеме жеке чыгуу орун алат. Эми. Ошентип Манас Ниязов үч упайды өз командасына алып келген. Ал мезгилде мына Улан Насакеев ал дагы үчүнчү упайды салып, өзүнүн алгачкы, бирок өз командасына үчүнчү упайды алып келип берди. Жекеме жеке чыгуу. Улан Насакеев Комбат менен ортодо, ага каршы Урмат Мусаев Лексус менен ортодо, ага каршы Байыш Ниязов чыкты. Байыш Ниязовдун азыр оюну кандай ийгиликтүү болорун ушул жекеме жекеде сиздер менен чогуу көрөбүз. Биз Сары Өзөн командасы ушул Талас жаштары менен ойногондо чоң каршылыкка туш келген. Алар беттештин алгачкы мүнөтүндө эки жолу улакты тайказанга салып алып, мына ошол көрсөткүчү аларды сактап калып, кийинки экинчи, үчүнчү бөлүктөрдө эч кандай упай өзгөргөн эмес. Талас жаштары менен ойногондон кийин алар жарым финалда Бөрүлүгө каршы ойноду. Ал эми Бөрүлүнү алар ишенимдүү ута алды деп айтсак болот. 5-2 эсебинде Бөрүлү командасын жеңип, финалга чыга алышты. Жарым финалда мына ушул Бөрүлү Сары Өзөнгө утулган. Ал эми Достукка утулган Талас менен Бөрүлү командасы үчүнчү орун үчүн ойноп, анда Талас ишенимдүү үчүнчү орунду ээледи. Негизи көпчүлүк күйөрмандар ушул Талас менен Сары Өзөндү финалдан күткөнүн да айтышты жарым финал бүткөндөн кийин, бирок иш жүзүндө андай болуп чыккан жок. Достук командасы быйылкы сезондо мына ушул Нооруз майрамына абдан жакшы даярдыкта келип, алар ишенимдүү баратышат. Финалда азырынча дагы эсеп жагынан алдыда, бирок бул беттештин тагдыры чечиле элек. Бойко менен Манас Ниязов жана Байтур менен Кубаныч Султан уулу ортодо. Кубаныч Султан уулу улакты жерден мына көтөрө алды азамат. Мына оң колунан ошол замат сол колго өткөргөн, такымга басты. Эми чабуулга чыкканга, албетте, Султан уулу Кубанычта мүмкүнчүлүк болобу? Мына бир сыйра айланып келип, өзү жалгыз оң канатка чыкканга аракет жасаган. Эсеп бар, ооба, улак тайказанда. Кубаныч Султан уулу төртүнчү упайды өз командасына алып келди. Эсеп теңелди. Эми оюн мындан ары өтө кызуу болот, кызыктуу болот десек болот. Ушунчалык мына мындай беттешти биздин мекендештер көптөн бери көрө элек болуш керек. Кооз финалдык оюн орун алууда. Экинчи тайм акырындап мына ортолук бөлүккө жакындап келе жатат. Кайрадан бул беттеште мүмкүн алгачкы ирет ушул Сары Өзөн командасында упай жагынан алдыга озуп чыкканга мүмкүнчүлүк болушу керек. Улан Насыкеев улакты жерден көтөрүп алды. Ошол замат Баку Таалайбек уулу ага каршылык көрсөтүп, мына улакты тартышып баратат. Азыр мындай күү менен булар кайрадан эле, албетте, аянттан сыртка чыгып кетишти. Жекеме жеке чыгууда Сары Өзөн командасы ийгиликтүүрөөк. Мына ошол жекеме жекеден кийин алар эсеп сандарын теңегенге мүмкүнчүлүк ала алышты. Кубаныч Султан уулун акыркы упайды ийгиликтүү алып келгенин баса белгилеп өтсөк болот. Ага Достук командасы кандай жооп кайтарат? Байыш Ниязов жана жок, Манас Ниязов Бойко менен жана ага каршы мына Сары Өзөн командасынан Байтур менен Кубаныч Султан уулу. Бул ирет дагы Кубаныч Султан уулу улакты жерден көтөрүп ала алды. Ошол замат чабуулга, албетте, чыкканга аракетин жасайт. Бирок Манас мына улактын бир бутунан кармап алды, такымга улакты басып алган. Андыктан улакты тартып алуу мындай жерден, албетте, бир топ кыйыныраак. Алгачкы ирет бул беттеште эсеп жагынан алдына озуп чыкканга мүмкүнчүлүк бар жана Кубаныч Султан уулу бешинчи упайды өз командасына алып келди. Эсеп 5-4, Сары Өзөн алга чыкты. Достук командасы ушул экинчи таймдын алгачкы бөлүгүндө бир упай алып, 4-2 эсебинде алдына чыккан менен катары менен үч жолу улакты тайказанга салуу менен Сары Өзөн командасы жооп берди. Ортолук бөлүктө улак. Эми мына бир эңкейүү менен. Азыр мына ушул Мирлан Ырсалиев улакты жерден көтөрүп кеткен. Бактына жараша, ал күйөрмандарды, ушул көрүүчүлөрдү мына сүзүп кеткен жок, бирок бир топ кыйын абал. Негизинен мына аттардын күүсү ушул четте турган күйөрмандарга мына жакын барган убакта алар өздөрүнө ыңгайлуу, коопсуз жерде турушу керек. Кезектеги жекеме жеке чыгуу. Бул ирет Урмат Мусаев ортодо, ага каршы Спартак менен Байыш Ниязов чыгып отурат. Урмат Мусаев минген аты Лексус. Лексус ортодо мына ушул Оруска толугу менен татыктуу каршылык көрсөтүп, биринчи номер менен иштеп жатат. Байыш эми, Байыш Ниязов мына улакка жакындоо үчүн, албетте, Лексусту сүрүп чыгарыш керек, бирок Лексусту сүрүп чыгара алган жок. Эми Урмат Мусаев улакка ээлик кылды. Алтынчы упайды алып келүү үчүн мына тайказанды көздөй бара жаткан мезгили. Анын жолунан эки оюнчу каршылык көрсөтүп чыккан, тагыраагы Ильяс Исаков. Мына бир атаандашын жазгырып өткөндөн кийин эми улакты алганга аракет жасады эле жана улак тайказанда, улак тайказанда. Улам Урмат Мусаев алтынчы упайды өз командасына алып келди. Эсеп 6-4. Бул ирет Сары Өзөн командасы экинчи таймда мына толугу менен өзүнө келди. Ал эми мына Достук командасы болсо өзүнө анчалык мына ишенимдүү болбой калды, айрыкча экинчи бөлүктө. Мындай ири эсепте ушундай экинчи таймда утулуп жатканы. Анткени экинчи тайм бөлүгү боюнча мына бир гана ирет Сары Өзөн командасы улакты тайказанга сала алган. Ал эми бир нече ирет Сары Өзөндүн оюнчулары ийгиликтүү болуп чыккан. Достуктун оюнчусу Манас Ниязов улак менен, ал, албетте, азыр каршы тарапты көздөй мына жебедей сызып жөнөшү керек. Эки тарабынан эки оюнчу улакты тартып алуу болгон аракетин жасап келүүдө. Аянттан сыртка улак чыгып кеткен жок. Эми улак тартыш аттын үстүндө орун алууда. Албетте, аянттан сыртка улак чыкты. Демек, эми ортолук бөлүктөн, албетте, кайрадан жекеме жеке чыгуу орун алат, жекеме жеке чыгуу орун алат. Биз бул жагынан Сары Өзөн командасы ушунчалык ийгиликтүү болуп жатканын көрүүдөбүз. Дээрлик акыркы мына 4-5 жекеме жеке чыгуунун баарында Сары Өзөндүн оюнчулары ийгиликтүү болуп чыкты. Азыр Ак Кула ат майданына мына күйөрмандар, азыр күйөрмандар мына батпай турган учуру. Мына жекече мындай, бул так маалымат эмес, бирок бир 10-15 миңге жакын көрүүчү бар деп айтсак болот. Мына Ак Кула ат майданына көрүүчү батпай турат. Көк бөрүнүн Кыргызстанда канчалык мына рейтинги өйдө экенин ушундан түшүнсөк болот. Урмат Мусаев менен Манас Ниязов ортодо. Урмат Мусаевден Манас Ниязов улакты мына тартып алганга аракетин жасап жатат. Жок, бул Байыш Ниязов экен, кечиресиздер. Мына Байыш Ниязов улакты өзүнө алып ала алды. Ал чабуулга чыгып, ага каршылык көрсөткөнгө, албетте, мүмкүнчүлүк бар. Ошондуктан азыр Байыш Ниязов мына аттын астында калып калды, бирок ордунан туруп, беттешти андан ары улантканга, албетте, мүмкүнчүлүгү болот. Эң башкысы, аны басып кеткен жокпу мындай ат, мына ошол суроо бар. Бул жерде, албетте, мындай 2 мүнөттүк айыпты тартпайт болушу керек, себеби мындай болгону аттын күүсүн кармай албай калгандыктан гана Байыш Ниязовдун атаандашы анын мына үстүнө барып калды. Азыр бул ирет мына Достуктун оюнчусу азыр тайказанды айланып жаткан мезгили. Бир сыйра айланып чыккандан кийин эсеп сандарын кыскартканга мүмкүнчүлүк ала алган жок. Бул болсо Акбар Иманбаев. Жок, Баку Таалайбек уулу. Жок, Месси менен жүргөн Акбар Иманбеков, Акбар Иманбеков. Азыр улак жерде. Талас оюнчулары улакты жерден, кечиресиз, Сары Өзөн оюнчулары улакты жерден көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк ала алды. Кайрадан эле Улан Насыкеев. Улан Насыкеев мына каршы чабуулга чыгып, азыр жебедей сызып бара жаткан мезгили. Анын жолунан мына бир оюнчу чыгып, каршылык көрсөтүп калды. Бул бешинчи катар санда ойногон Фархат Бейшекеев. Фархат Бейшекеев ага мүмкүнчүлүк беришкен жок, албетте. Андыктан азырынча мына ушул 6-4 эсеби сакталып турат. Акырындап мына экинчи таймдагы ортолук бөлүктөн кийинки мына экинчи жарым бөлүк өтүп калды жана өзүнүн тайказанын Достук командасы ишенимдүү коргогонго өттү. Бир сыйра айланып келгенден кийин, албетте, алар, Сары Өзөн дагы чабуулга өтүп көрөт жана анын мына эки тарабынан тең, албетте, мына ушундай оюнчулар кысмакка алуу менен улакты тартып алганга болгон аракеттер көрүлүүдө. Ал ортодо Асхат Аскаров улакты тартып ала алган жок. Дагы деле Фархат Бейшекеев улакты өзүндө алып жүрөт. Эми гана жерге улак түшкөн учур. Кайрадан улакты көтөрүп алганга Азат Насыпбековдо мүмкүнчүлүк болду. Улак тартыш бул жерде орун алып жаткан мезгили Азат Насыпбеков улакты өзүндө алып калган жана Улан Насыкеевке улак өткөрүлүп берди. Улан Насыкеев мына ишенимдүү бир айланып чыккандан кийин мына тайказанды көздөй, албетте, дагы бир чабуулга өтүп көрөт. Себеби ал карама каршы тарапка, албетте, карама каршы тарапты көздөй ал тайказанга бара жаткан мезгили анын жолунан мына бир оюнчу карап өтүп, катачылыкка жол берди. Ошентип 7-4, Улан Насакеев. Улан Насакеев, 7-4. Катачылыкка Достук командасы жол берип койду. Ал өзүнүн оюнчусу, өзүнүн мына оюнчусун тоскоолдук кылып тосуп калды. Дагы Улан Насакеев ишенимдүү түрдө жалгыз тайказандын жанына барып, 7-4 эсебин каттап койду. Ошентип экинчи бөлүктө беш ирет Сары Өзөн командасы улакты тайказанга сала алышты. Экинчи тайм соңуна чыкты, эсеп сандары 7-4. Бул ирет Сары Өзөн алдыда. Мына ошентип Ош облусунун Достук жана Сары Өзөн, Чүй облусунун Сары Өзөн командасынын ортосундагы үчүнчү 20 мүнөттүк башталды. Кызыл кийимчендер Достук, көк кийимчендер Сары Өзөн. Эсеп сандары 7-4, Сары Өзөн командасы алдыда. Мына ушул экинчи таймда Сары Өзөн абдан жакшы оюн көрсөттү. Алар алгач экинчи таймдын башында бир жолу упайды атаандаштарына берип койгондон кийин, катары менен беш ирет өз командасына упай алып келишкен. Ал мезгилде мына Мирлан Рысалиев улакты мына жерден көтөрүп алып, карагер менен улакты өз карамагында алып турат. Алар неме, Мирлан Рысалиев өзүнүн өнөктөшү Улан Насакеевке өткөрүп берди. Анын минген аты Комбат. Мына ушул Комбат менен өзүнүн өнөктөштөрү ыңгайлуу позицияны кармагандан кийин гана чабуулга өтүүнү көздөгөн. Ишенимдүү түрдө тайказанга баратат. Ал учурда, албетте, ушул Улан Насакеев улакты тайказанга таштай албай калды. Бирок үчүнчү бөлүктө алгачкы кооптуу абалды көрө алдык. Бул жакшы чабуулду көрө алдык десек болот, бирок ал, албетте, ийгиликтүү болгон жок. Биз Ушул экинчи таймдагы оюндун жүрүшүн айтып өтсөк, тактикалык жактан чындыгында дал ушул Сары Өзөн командасы абдан ийгиликтүү ойноду. Алар мындай упайларды алып жаткан учурда бир гана оюнчу мына мыкты болбостон, негизинен командалык түрдө мыкты болушту. Алар атаандаштарды толугу менен ар бирин бирден камалоого алып, өзүнүн чабуулга чыккан оюнчуларына жол ачып берип, алар албетте ишенимдүү ошентип беш ирет улакты тайказанга сала алышты. Мына ортолук бөлүктө улактырат жекеме жеке чыгуулар. Кубаныч Султан уулу Байтур менен ортодо. Ал эми Достук командасынан кайсыл оюнчу азыр ортого чыгат? Азырынча тегерек чийинин четине Достуктан бир да оюнчу келе элек. Мына эми гана аянтка кирүүгө даярданып турат. Демек, азыр ушул жерден улакты жерден көтөрүп кетүүгө болгон аракет болот. Азыр улак чийиндин дал ортосунда, чок ортосунда эмес, ошондуктан аны мына Кубаныч Султан уулу көтөрүп барып, мына ортого таштады. Байыш Ниязов Спартак менен оюнга кирди. Буга чейин Байыш Ниязов анчалык ийгиликтүү боло алган жок жекеме жеке чыгууларда. Жок, бул жерде сегизинчи катар сан менен ойногон Кыяз Ниязов оюнга чыккан экен. Ал учурда Кубаныч Султан уулу улакты жерден эңип кетти. Ошентип эме улак жерден көтөрүлгөндөн кийин ошол замат, менин байкашымча, бул Аскат Аскаров. Кимиси болсо дагы, эң башкысы, Кубаныч Султан уулу улакты жерден алып, мына такымга басып алганга мүмкүнчүлүк алды. Бул албетте ушул Достук командасынын тайказанынын жанында турушат. Демек, бул жерде ылдам атты, мына атка ылдамдыкты кошуп, чабуулга атаандаштын карама каршы тайказанга эмес, өздөрү жакын турган тайказанга Сары Өзөн командасынын оюнчулары салганга аракет жасайт. Кубаныч Султан уулу экинчи таймда абдан жакшы деңгээлде ойноду, катары менен үч ирет улакты тайказанга сала алды. Экинчи таймда Сары Өзөн беш упай алган болсо, ошонун үчөөсү Кубаныч Султан уулунун аткаруусунда. Жок, экинчи таймда экөө, ал эми биринчи таймда ал мезгилде Кубаныч Султан уулу түз эле мына тайказандын жанына жетип келип, өз командасына сегизинчи упайды алып келгенге жакыныраак болчу. Достук командасы аларга каршылык көрсөтүп, бирок дагы деле болсо Кубаныч Султан уулу улакты эч кимге бербей, өз карамагында алып турат. Андыктан чабуулга, ишенимдүү чабуулга өткөнгө азырынча Сары Өзөндө мүмкүнчүлүк жок. Эми гана мына ушундай позициялык абал турукташкандан кийин Кубаныч Султан уулу чабуулга өтүп, ушул тайказанды камалоого алып баштайт. Мына эми тайказанды көздөй барганга аракет жасаш керек. Ал мезгилде мына Кубаныч Султан уулу чындап эле чарчап калганын айтып өтсөк болот. Эмне үчүн? Анткени анын чарчаганынын негизги себеби ушул жекеме жекеге көп чыгууда. Андыктан ал улакты өзүнүн өнөктөшүнө алып барып берди. Улак болсо Нурманбет Койчукеевде. Нурманбет Койчукеев мына ушундай жебедей сызып баратат жана анын жолунан ошентип бир нече оюнчу жолунан тоскоолдук кылып чыккан. Ошол эле учурда Манас Ниязов анын жолунан чыгып, каршылыкты ошол Нурманбет Койчукеевке каршылык көрсөтүп калды. Ал мезгилде эсеп дагы өзгөрдү дагы. Улан Насакеев жана Нурманбет Койчукеев сегизинчи упайды өз командасына алып келди. Урмат Мусаев бул жерде ийгиликтүү. Сегизинчи упай дал ушул Урмат Мусаевдин мына пайдасында. Бул 8-4 эсеби эми, албетте, кыскарышы мүмкүн, бирок бул беттештин тагдыры акырындап мына чечилип баштады десек болот. Себеби катары менен төрт упай алууга эми, албетте, Достук командасына бир топ кыйын болот. Анткени Достук командасы экинчи таймдан баштап бир аз чарчап, чалыга баштаган сыяктуу. Ал мезгилде биринчи катар санындагы Тыныч Алыбаев 2 мүнөт айып тартып калды. Андыктан мына ушул Тыныч Алыбаев, Аргону минип жүргөн бул оюнчу сыртта турат. Демек, Достук командасынын оюнчулары эсеп санын кыскартканга эң жакшы мүмкүнчүлүк мына ушул жерде орун алышы керек. Азыр Аскат Аскаров улакты жерден көтөрүп кетүүгө аракет жасап көргөн. Ал мезгилде Фархат Бейшекеев Нуркашка менен баратып улакты алган. Ошол замат ал улакты жерден түшүрүп алган болсо, эми Улан Насакеев кайрадан жерден улакты эңип кетти. Улан Насакеевке каршы бир оюнчу келип атат. Каптал чүйүнүн жанында, мына тосмонун жанында улакты тартып алууга болгон аракеттер. Азыр Сары Өзөн командасы бир оюнчуга аз, анткени Тыныч Алыбаев айып тартып калган. Бир оюнчу аз экенине карабастан, Сары Өзөн ушундай улакты өз карамагында алып турат. Эми эгерде мына ушундай бир оюнчу аз экенине карабай улакты тай казанга салып кетсе, анда Достук командасы үчүн бул психологиялык дагы чоң чабуул, психологиялык дагы ушундай кыйын абалга Достук командасы туш келет. Мына ошондуктан азыр Байыш Ниязов мына болгон аракети менен улакты тартып алганга аракетин жасоодо. Жок, бул Бауш Султанбеков. Эми улак азыр аянттан сыртка чыгып кеттиби? Жок, чыккан жок, аянттын ичинде. Баары бир мындай темп менен бара турган болсо, алар аянттан сыртка чыгып кетет болушу керек. Ал учурда ушинтип мына Сары Өзөндүн атаандаштары, Достук командасынын оюнчусу мына улакты тартып алганга мүмкүнчүлүк ала алды. Эми аянттан сыртка чыгып кеттиби же кеткен жокпу, биз калыстын чечимин күтөбүз. Азырынча калыс унчук элек. Жана Тыныч Алыбаев кайрадан оюнга кошулду. Ага бөлүнгөн 2 мүнөт мына аягына чыкты. Жекеме жеке чыгуу орун алат жана мындан ары эки команда тең ушундай 4-4төн болуп беттешти улантат. Мына командалык көпчүлүктү ишенимдүү түрдө Достук оюнчулары пайдалана алган жок. Азыр ортодо Кубаныч Султан уулу жана ага каршы чыккан Байыш Ниязов улакты жерден көтөрүп кете алды. Ошол замат ал мына аттын оозун буруп, карама каршы тарапты көздөй жөнөшү керек. Ага каршы эки оюнчу, мына ошол эле Нурбек Юсупов дагы ага каршылык көрсөтүп атат Байыш Ниязовго. Байыш Ниязов бирок улакты мына өзүнүн өнөктөшүнө өткөрүп бере алды. Мына Мессини минип жүргөн Манас, жок, Бойко менен Манас Ниязов. Манас Ниязов бул беттеште үч ирет тай казанга улакты салган жана эсеп бар. Ошентип бул жерде 5-8. Манас Ниязов өзүнүн төртүнчү упайын өз командасына алып келди жана эсеп сандары 5-8. Упайлардын айырмачылыгы мына бир аз кыскарды, бирок мындан ары дагы ийгиликтүү ойногон күндө деле дагы үч упай алганга чейин, албетте, убакыт бүтүп калышы дагы мүмкүн. Себеби үчүнчү тайм акырындап мына ортолук бөлүккө жакындап калды. 5-8 эсеби катталып турат. Сары Өзөнчү командасы мына эртерээк жеңишке жетип алдык деп ойлой баштаган сыяктуу. Анын негизинде ошентип акырындап алар бир аз пассивдүүрөөк ойноп койду эле, ошол замат Достук командасы жазалап койду. Ал учурда мына ушундай кагылышуу орун алды, каршылык орун алды дагы, эми фальш-старт, кайрадан старт мына ушул ортолук бөлүктөн уланат. Эми бул жерде мына 10-катар санында бул. Комбатты минип жүргөн оюнчу. Ошол замат улакты жерден көтөрүп кеткенге Аскат Аскаров мүмкүнчүлүк алган болчу. Негизинен Аскат Аскаров бүгүнкү беттеште өзүнүн жакшы оюнун көрсөтө элек. Ошондуктан бир тууган Ниязовдордун ичинен дагы бир гана Манас Ниязов айырмаланууда. Эгерде Достук командасынын баардык оюнчулары мыкты деңгээлде ойногондо гана, албетте, жеңишке алар үмүт кылса болмок. Азыр Лексус менен Урмат Мусаев жана Байыш Ниязов Спартак менен улакты көтөрүп кете алган, бирок аянттан сыртка чыгып кетишти. Байыш Ниязов жекеме жекеде бул ирет ийгиликтүү болгону менен, ошентип Кубаныч Султан уулу гана жекеме жекеде Сары Өзөндүн командасында ийгиликтүү болбосо, демек, Лексустун чыккан Урмат Мусаевдин бүгүн оюну мына жекеме жекеде анчалык ийгиликтүү эмес. Байыш Ниязов кайрадан ортодо, ал мына Байтурду минген Кубаныч Султан уулуна каршы чыкты. Азыр Спартак же болбосо Орус деп аталган Байыш Ниязовдун аты мына биринчи номерде азырынча ишенимдүү турат. Бир эңкейип, улакты жерден көтөрүп кете алды. Өз карамагына улакты алгандан кийин эми ошол замат чабуулга чыгышы керек. Сол канат аркылуу чабуулга чыгабы? Байыш Ниязов өзүнүн өнөктөшүнө улакты өткөрүп бергенге аракет көрүп жатат. Сары Өзөндүн бир оюнчусу мына аттан кулап, ошол замат анын ордуна башка оюнчу чыга калды. Тагыраагы, Тыныч Алыбаев оюн талаасын таштап кетип жатат. Улак кимде? Улак Достук командасынын оюнчуларында жана алар ишенимдүү тайказанды көздөй барганга мүмкүнчүлүк ала албай, катары менен Сары Өзөндүн баардык оюнчусу аларга каршы келди дагы, аянттан кайрадан сыртка чыгып кетишти. Акырындап мына үчүнчү таймды дагы биз соңуна жакындатып баратабыз. 3 упай айырмачылык, албетте, Сары Өзөн командасынын пайдасында бар. Булар дал ушул упайга таянуу менен эми тактикалык жүрүштөрдү жасаса болот. Жекеме жекеге көбүрөөк убакыт берилиши керек. Байтур менен Кубаныч Султан уулу Сары Өзөн командасынан чыкты, ал эми ага каршы Байыш Орус менен ортодо болчу. Кубаныч Султан уулу ийгиликтүү улакты көтөрүп, такымга басып, албетте, чабуулга чыгат. Ага каршы бир да оюнчу чыга алган эмес, бирок анын жолунан мына 12-катар саны менен ушул Рамзат Бөкөнбаев чыккан. Эми Рамзат Бөкөнбаев каршылык көрсөтө алабы? Жок, андай эмес. Кубаныч Султан уулу өз командасына тогузунчу упайды алып келди. Кубаныч Султан уулу төртүнчү ирет ал улакты тайказанга салды бул финалдык беттеште. Демек, эң мыкты оюнчу деп Сары Өзөн командасынан Кубаныч Султан уулун айтсак болот, ал эми Достуктан Манас Ниязов. Экөө тең төрттөн упайды алды. Азыр кайрадан улакты жерден көтөрүп кеткени менен, ошол замат мына Мирлан Рысалиев аянттан сыртка чыгып кеткен. Азыр Бауыш Султанбеков болсо ортолук бөлүккө улакты таштап берет. Ал учурда Манас Ниязов Достук командасынан ортодо. Манас Ниязов ошол замат улакты өз карамагына ала алды. Азыр мына жебедей сызып Манас Ниязов баратат. Анын жолунан дээрлик үч оюнчу чыккан, ал өзү жалгыз. Демек, аянттан мына сыртка чыгып бараткан учурда улакты жерге таштап кетти. Эми аны улакты жерден алганга Сары Өзөндүн курамындагы оюнчуда мүмкүнчүлүк бар. Ал ошол замат улакты Нурманбет Койчукеевке өткөрүп берди. Нурманбет Койчукеев, эч кандай шаша турган абал жок, себеби бир дагы оюнчу ага жакын барган жок. Ой, ой, бул мындай бир аз шылдыңдаган гол деп айтсак да болот, себеби шашпай, ишенимдүү туруп, мына үзөңгүгө таканчыктагандан кийин гана Нурманбет Койчукеев улакты тайказанга таштады. Бул тогузунчу же 10-, 10-, ооба, 10-упай. Биз эсеп жагынан дагы мына ушинтип бир аз адаша баштадык. Ошентип 10-5 эсеби. Эми биз Сары Өзөн командасын, албетте, жеңиши менен куттуктап кое берсек болот. Бирок мындан ары дагы кайсы команда канча жолу улакты тайказанга сала алат деген суроо бар. Мына ошону азыр мына Ак Кула ат майданында сиздер менен көрүп турган мезгилибиз. Ортолук бөлүктөн мына бөлүккө улак ташталды. Ошол замат улакты көтөрүп кетүүгө Мирлан Ырсалиев аракет кылып көрдү. Негизинен Мирлан Ырсалиев улакты эңип кетүү жагынан Сары Өзөндүн курамындагы эң мыкты оюнчулардын бири. Ал ошол замат улакты жерден көтөрүп барып, мына каптал чийинден сыртка чыгып кетти. Бауш Султанбеков кайрадан ортого улакты таштап берет. Биз азыр комбат менен чыккан мына Урмат Мусаевди көрүүдөбүз. Урмат Мусаев ортодо жана 9-катар санда ойногон Самат Молдокулов Достук командасынан чыкты. Самат Молдокулов мына позициясын алдырып койгондон кийин ошол замат Урмат Мусаев, жок, бул, ооба, Урмат Мусаев улакты өз карамагына алып, эми чабуулга чыгууга болгон аракетин жасап жатат. Достуктун оюнчуларынын мына аттары дагы бир аз чарчап, чалыгып калган сыяктуу. Ишенимдүү түрдө Лексус менен Урмат Мусаев бараткан мезгил. Алар мына алтынчы упайды Достук командасы өзүнө алып келгенге караганда, 11-ирет улакты тайказанга салууга Сары Өзөн командасы мына жакыныраак. Урмат Мусаев дагы бир сыйра айланып чыкты. Эми ал тайказанга кайсыл жагынан барган мына оң экенин ойлонгончо, анын жолунан Достуктун оюнчусу мына чыгып, тоскоолдук көрсөтүп калды. Негизинен Сары Өзөн командасына упай деле керек эмес, себеби 5 упай айырмачылык бар. Ал учурда мына 11-упай бар болушу керек. Ооба, дал ошондой, 11-упай жана Урмат Мусаев өз командасына мына кезектеги улакты тайказанга салуу менен өз командасына ийгилик алып келди. Ошентип 11-5. Эми Достук командасы дагы бул беттеште жеңилгенине көзү жетип калды, себеби 6 упай айырмачылык бул жерде орун алып олтурат. Сары Өзөн командасы мындан ары кандай ойнойт болду экен? Алардын бүгүн аттары дагы эмнегедир анчалык ишенимдүү эмес. 11-5. Ортолук бөлүктө кезектеги мына чабуулга чыккан аракет. Акыркы минута кетүүдө. Улакты жерден көтөрүп кеткенге мына Баку Таалайбек уулунда мүмкүнчүлүк болгону менен, ал ийгиликтүү боло алган жок, анткени аянттан сыртка чыгып кетишти. Ошентип жекеме жеке чыгуу. Баку Таалайбек уулу ортодо Достук командасынан, ага каршы Сары Өзөндөн Азат Насыпбеков Айтумар менен. Азат Насыпбеков мына бир жолу эңкейип, улакты жерден эңип кеткенге аракет кылып көрдү. Акбар Иманбеков, жок, Акбар Иманбеков бул жерде Достук командасынан ортого чыккан. Акыркы 10 секундда, демек, бул беттеш соңуна чыгып калды. Сары Өзөн Чүй командасын жеңиши менен куттуктайбыз. Ишенимдүү жеңиш, айрыкча экинчи жана үчүнчү бөлүктө Сары Өзөн ийгиликтүү ойноду. Сары Өзөн командасынын курамынан биз мына Урмат Мусаев менен Урмат Мусаев менен Кубаныч Султан уулу, ошентип мыкты оюнчулардын катарында десек болот. Улан Насакеев дагы жакшы ойноду. Андан сырткары Азат Насыпбековду айтсак болот. Мына бир топ оюнчулар бар. Биз ар бир оюнчунун аты жөнүн мына жакшылап тааныштырып, булар сыйлык алып жаткан учурда кенен айтып беребиз. Жана мына Достук командасында ушул Манас Ниязов жакшы ойноду. Асхат Аскаров жакшы деңгээлде ойногону менен, пайдалуу оюнчулардын катарында. Болгон жок. Азыр, албетте, сыйлык тапшыруу аземи болот. Биз мына эми сиздер менен сыйлык тапшыруу аземинде жолугабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу ата оюндун күйөө алмандары! Баарыңыздарды улуу Нооруз байрамы менен куттуктайбыз. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү оюнга келип, оюндун көркүн чыгарып, балдарды сүйлөп бердиңер. Балдар да жакшы оюн тартуулап берди. 1000 жылдап кыргыз эли ат үстүндө элин, жерин сактап, ушул бүгүнкүгө мамлекеттүүлүгүнө салым кошуп келген. Ошол себептен мен ойлойм, бүгүн дагы, Кудай сактасын, кыйын мезгил болсо, ушул намыстуу жигиттерибиз кыргыз элин артка чыгып, жоо бетине, эл четине дегендей, намысын талаша турган ушул жигиттерге ыраазычылык билдирип, рахмат айтып коелу. Жалпысынан байге фонду 1 миллион сомдон ашык акча болду. Призовой фонду Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаев Алмазбек Шаршенович каржылап берди. Кол чаап койсок. Баарыңыздарды байрамыңыздар менен, үй бүлөңүздөр менен аман болуп, кыргыз эли ар дайым алдыңкы мамлекеттердин катарында жүрсүн. Рахмат. Рахмат, рахмат, аке. Анда эмесе байгелер тапшыруу аземи баштайлы, достор. Адегенде биздин номинациялар боюнча мыкты оюнчу жана мыкты ат деп белгиленген. Анан байгелер тапшырыш үчүн мен азыр Дөөлөтбек байкеге суранып атам, тапшырып коюңуз деп. Аксакалдар кеңешинин төрагасы. Эки жолу подряд салды го мына көк ат, ошол. Эң мыкты оюнчу деп табылды Ниязов. Мына, мекендештер, ошентип бул беттештеги мына сыйлык тапшыруу аземи башталды. Мыкты оюнчу намына Достук командасынын мына бир тууган Ниязовдордун эң кичүүсү Манас Ниязов ээ болду. Манас Ниязов бул өзү мына 1993-жылы төрөлгөн оюнчу. Чындыгында бул өз командасын, Достук командасын алга сүрөп келди. Андыктан беттештин мыкты оюнчусу деп аталышы менен Манас Ниязовду куттуктайбыз. Биздин аргымак, эң мыкты ат деген номинация менен Сусамыр Туман. Ушинтип, «Мыкты ат» номинациясында болсо Туман аты ээ болду. Бул мына ушул Талас командасынын курамындагы. Мына Туман, бул мына Нурмамбет, кечирсиздер, Сары Өзөн Чүйдөн Нурмамбет Койчукеевдин мына ушул Туман аты ээ болду. Азыр болсо мына байгелүү биринчи, экинчи, үчүнчү орунду алган оюнчулар. Биз, албетте, ким, кайсы команда кайсыл оюнду алган, кайсы команда кайсыл орунду алганын, албетте, билебиз. Андыктан мына ортодо Бөрүлүү командасы, Бөрүлүү командасынын капитанын чакырып жаткан учурда биз, албетте, ошол замат бул курамдын мына оюнчулары менен тааныштырып өтөбүз: Айбек Эсеналиев Барон, Амантур Эсенкул уулу Улар, Самат Кушчугулов Граф деген ат менен, Асыл Сарыгулов Золотой, Калыс Кыдыков Торхан, Адилет Дүйшөнбеков Байкашка, Тынчтык Эсеналиев Вулкан, Радмир Саманчиев Эпа, Нургазы Борбиев Первый, Мирлан Сыражидинов Самурай, Санжар Идрисов Асман жана Мырзабек Кумаев. Мына ушундай. Бул Бөрүлүүнүн жетекчиси Касымбек Кубатов жана Айбек Эсеналиев болсо бул команданын капитаны. Биз Бөрүлүүнү мына төртүнчү орунду алышы менен куттуктайбыз. Ал эми азыр кезек үчүнчү орунду алган оюнчулар, бул коло медалдын ээлери. Талас командасында, албетте, жакшы ойногон оюнчулар да болду, жакшы аттар да болду. Андыктан ишенимдүү үчүнчү орунду ээлей алды десек болот. Мына Марлис Койгелдиев, минген аты ТТ, Урмат Шерипбеков, минген аты Рембо, Айбек Исаков Шамкулак, Тынчтык Кабылбеков Торпеда, Бактияр Жабагиев Каракуш, Жоки Орозбаев Эртору, Карыпбек Эшиев Вулкан, Бархат Супатаев Камаз, Нуржан Мелисбек уулу Острый, Урмат Равшан уулу Ахиллес, Нооруз Раатбек уулу Евро жана Сейитбек Анарбек уулу Чагылган. Талас командасынын курамы дал ушундай. Бул мына эр жигиттер, азамат жигиттер ошентип үчүнчү орунду ишенимдүү жеңе алды. Алар төртүнчү орун, үчүнчү орун үчүн болгон беттеште Бөрүлүү командасын уткан. Ал эми Талас командасынын жетекчиси бул Талас Бегалиев, ал эми Таластын машыктыруучусу Ислам Тазабеков. Экинчи орундун ээлерине кезек келип жетти. Бул Достук командасы абдан кооз, финалда кооз беттешти өткөрүп берди деп айтсак болот, себеби биринчи таймда алар эсеп жагынан алдыда болчу. Экинчи таймда дагы упай салуу менен өздөрүнүн беттешип баштады. Биз курам менен тааныштырып өтөбүз: Байыш Ниязов, минген аты Оруз, Бауш Султанбеков Көксерек, Акбар Иманбеков Шрам, Таши Майлыбашев Дон, Ильяс Исаков Чагылган, Аскат Аскаров Доллар, Аку Таалайбек уулу Месси, Кыяз Ниязов Мерлин, Самат Молдокулов Япончик, Манас Ниязов Бойко, Белек Мукаев Девятка жана Рамзат Бөкөнбаев Шторм. Достук командасынын башкы машыктыруучусу Азиз Уралиев. Чындыгында والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. Ушул теминип жүгүргөн атка ат деген. Алла Таала ант ичип айтат: теминип жүгүрүп атка, ташты таш жакта жүгүрүп баратып, кыягы тийгенде искра чыгып кеткен атка ант дейт. Жана таң атканда чабып гол салган аттарга ант, топторду жарып чаң чыгарган аттарга ант деп, атты Алла Субханала Таала жандыктардан эң бир улук жана ушу ат өзүнүн ээсине ушунчалык айтканын аткарат деп Алла Таала мактап, ал эми пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам айткан: "Аль-хайли маъкудун фи навасиха ал-хайр ила яумил кияма". Аттын пешенесине Алла Таала жакшылыкты түйүп койгон, жакшылыкты коюп койгон, кыямат күнгө чейин жакшылык аттан кетпейт деген. Ошондуктан ата бабаларыбыз ат багып, ат менен туулуп, ат менен чоңоюп, ат менен дүйнөдөн кайткан. Бул биздин маданиятыбыз, бул биздин бактыбыз, бул биздин сыймыгыбыз. Ошондуктан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде айта кетейин: атка сатып жөн чөптү ушунча садаканын сообу берилет деген. Бир адам колун ачып туруп, өлгөнгө чейин колун жумбаган, садаканы аягы чейин аягы жок, ушунчалык чоң сооптор айтат деген. Ошондуктан чабандештерибиздин баардыгына ак жол. Чабандестерибиздин аттарыбыздын баардыгын Алла Таалам ар кандай жамандыктан сактасын дагы, ийгиликте Кыргызстанды бүткүл ааламга тааныта турган, Кыргызстандын туусун бүткүл ааламга сая тургандардан кылсын. Амин. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Рахмат, милдетиңизге рахмат. Мына керемет сөз сөздер айтылды. Анда эмесе, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, кандай оюндар өтүштү. Баш байгени жеңип алган Сары-Өзөн. Мына ошентип биринчи орунду алган команда бул Нооруз майрамына карата уюштурулган Көк бөрү федерациясы тарабынан, мына ошонун негизги планына кирген беттештеги башкы байгенин ээси бул Сары Өзөн Чүй командасы кооз татыктуу финалдык беттешти өткөрүп берди. Булар жарым финалда Бөрүлүнү уткан, ага чейин Талас жаштары, ошондой эле Илбирс командалары менен ойноп, баардык оюнда булар стабилдүү, жакшы оюнду көрсөтүп келишти. Эми атын атаса, куту сүйүнөт дейт. Биз сөзсүз түрдө чемпиондордун аты жөнүн айтып өтүшүбүз керек. Тыныч Алыбаев, биринчи катар сан менен, бул минген аты Арго, андан кийин Кубаныч Султан уулу Байтур, Нурбек Юсупов Жиган, Тилек Мукаев Эркетору, Фархат Бейшекеев Нуркашка, Мирлан Ырсалиев Карагер, Нурмамбет Койчукеев Туман, Улан Асакеев Лексус, Азат Насыбеков Айтумар, Урмат Мусаев Комбат, Нурадыл Борбиев Соңкөл жана Айбек Иманалиев Телтору. Бул команданын жетекчиси Рамис Жунусалиев жана команданын баштыруучусу Эрмек Шекитов. Мына ушундай курам бул бүгүнкү беттеште чемпион аталды. Өткөн жылы Талас командасы Нооруз майрамында чемпион болгон болчу, ал эми бул ирет Сары Өзөн ошентип финалда татыктуу оюн көрсөтүп, татыктуу чемпион боло алды. Биз дагы бир жолу Сары Өзөн командасын ушул биринчи орунду алышы менен куттуктайбыз. Негизинен мына Көк бөрү федерациясы тарабынан быйылкы жылга бир топ ушундай мелдештер болот. Бул салтка айланган, ошол эле 9-май, 31-август жана быйыл көчмөндөр оюну, бүткүл дүйнөлүк экинчи көчмөндөр оюну болот Ысык көлдө. Анда дал ушул биздин көк бөрүчүлөр чоң ийгиликке жарап берет деп айтмакчыбыз. Урматтуу мекендештер, мына Ак кула ат майданында чыныгы мына ат оюндарынын майрамы соңуна келип жетти. Биз болсо мына жалпы КТРК спорт каналы жана Көк бөрү федерациясынын атынан баардык кыргызстандыктарды майрамы менен, Нооруз майрамы менен куттуктап өтмөкчүбүз. Кызматыңыздарда мен, Эркин Абдуллаев, жана мына бул беттешти тартуучу топ болду. Саламатта калыңыздар. Жигиттер, ой, көк бөрү! Эй, жигиттер, ой, көк бөрү! Ак өңгүлүү ала тобуз балбылдай, катуу жигиттер, кайсы кыргыз жаныбай азмын эмес, саны сансыз жок да. Ат үстүндө кыргыз гана алдырбай, кыргыз гана алдырбай. Шолбурса тарткан көк бөрү, жоготпой келген.